Мына ушул данчак бие экен, бооз, 150 000ге соода кылып атат. Сатуучу байкелер 250 000 сом сурап атат. Алуучу кардар бул жакта 150 000 соода кылып аткан учур азыр. Биенин бою 1,60ка барып калат. Бооз дейт, Москвадан келген экен. Экини тууган дейт, но туушу канчасы экенин билбедим бирок. Мына биени азыр айлантып көрсөтөйүнбү? Туурубу? Ассалам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Шүгүр, шүгүр. Мына ушулар данчак бие, пока базардын ортосунда соода болуп турган учуру. Москвадан келген данчак бие дейт. Анда кой жакка алып келейин да? Азыр канчага сатылат, көрүп турабыз. Дагы деле соода болуп атат наркы башында. Кол кармап. Мына соода болуп аткан жер. Сатылдыбы? Сатылдыбы? Билбейм. Сатылды элек, 250 деп атат, пока сатылды элек.